Ойнотуп бизди жетелеп, оорутпай бактыңды бөлөп, калкалайт мээрим жамалың, карызбыз сизге эселеп. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы: эне ыйык, эне кымбат баарынан. Сабактын максаты: Энелер күнү жөнүндө түшүнүктөрүн кеңейтишет, эненин ыйыктыгы, асылдыгы, баалуулугу жөнүндө ойлоосу өркүндөйт, энени сыйлоого, барктоого тарбияланышат. Энелүү жашоо — эр жашоо, энесиз жашоо — көр жашоо. Эркиндикти, жыргалды энелерге бер жашоо. Эне менен баласын эч качан бөлбө арасын, эне бала бир жүрөк, эри шаркак жашасын. Энелүү турмуш — зор турмуш, энесиз турмуш — кор турмуш. Энеге таазим кылбасаң, эч качан болбойт жол турмуш. Эненин акта ак сүтүн, эненин макта алп күчүн. Эркелеп жүрөм десең сен, энени сакта ал үчүн. Демекчи, балдар, энелерди кадырлайлы, барктайлы, сыйлайлы, энелердин эмгегин баалайлы. Кана, анда эмесе силердин ырларыңарды угалы. Апакем ак булуту жатса баалап, сагыныч жүрөк жаралап. Сагындым, апа, өзүңдү, жылмайган тунук жүзүңдү. Алыста жүрөт балдарың, унутпа, апа, ар дайым. Ак сүтүң менен чоңойткон, апакем, алтын ардагым. Апакем, менин таалайым, узун өмүр, чын ден соолук каалаймын. Бак тилеп бизге ар качан, ак сүтүңдөймүн актасаң. Акын болуп, ыр жазып, даңктай алсак, ардактасак, төр берип, барктай алсак, адамбыз деп айтышса акыбыз бар, энелердин ак сүтүн актай алсак. Ак шоолат чачкан таңсың, апа, гүл сымал назик жансың, апа, өмүргө өмүр улаган чолпондой өчпөс шамсың, апа. Эне. Энелүү жашоо — эр жашоо, энесиз жашоо — көр жашоо. Эркиндикти, жыргалды энелерге бер жашоо. Энелүү өмүр — күн өмүр, энесиз өмүр — түн өмүр. Эненин көңү балада, энени сүйүп сүр өмүр. Энеден ашкан бакыт жок, энеден баалуу жакыт жок. Энесиз нан да даамсыз, энеге таазим кылабыз. Кыздын тилеги. Апа, апа, апакем, сулуулугуң айга тең, сезимтал тунук акылың, түбөлүк өчпөс чырак бейм. Апа, апа, апакем, жылуулугуң күнгө тең, соолубас сенин мээримиң, күмүштөй тунук булак. Эне жүрөгү. Алыс жактан кат-кат булут калдайып, адыр жону ирменчиктейт айланып, чакмак чагып, чарт-чурт этип чагылган кара нөшөр жааган турат камданып. Ачык күндүн бүркөлгөнүн карачы, көйнөк кийбей ойноп кеткен баласы. Ушул нөшөр жаабаса деп уулума, үйдөн тынбайт энесинин санаасы. Булут тарап, асман чайыттай ачылды, күн желкеден теше тиктеп чакыйды. Эми уулумдун этине ысык өтөт деп, энесинин капаттыгы ашынды. Жайдыр кыштыр жайлоо жыттуу илеби, баласында бардык ою, тилеги. Билбей жүрөм, кандай заттан бүттү экен бизди тууган энелердин жүрөгү. Ысык Көл районунун Ысык Көл областына караштуу Орто Өрүктүү айылынын Жапар Шабиров мектебинин 4-А классынын окуучусу Кенаева Акылай. Эне жүрөгү. Ааламга толуп турган, ардагым болуп турган, ар дайым коргоп турган асылым менин апам, дүйнөгө толуп турган, дүнүйөм болуп турган, душмандан коргоп турган дүңгүрөк менин апам. Бүгүнкү энелердин майрамы менен. Эне болот үй бүлөдө нурун чачкан, эне болот жарыктыкка сени тапкан, эне болот бөпөлөтүп сени баккан. Жердин майрамы, асмандагы жайдары, жарык чачкан жайдары, ал анткени айга окшош апакемдин майрамы. Күлмүңдөгөн күн дагы күмүш нурун арнады, ал анткени гүл жыттуу апакемдин майрамы. Энем жок, бакыттын кереги жок, апамсыз бейиштин себеби жок. Энем болсун бактымдын күбөсү, апам болсун бейишимдин мүчөсү. Жүрөк чыга жаздап кабынан, өз баласын артык көрүп баарынан, баласын миң түшүн көтөрүп, эне кымбат, эне ыйык баарынан. Эне тилим, тилим карегим, сенде менин дарегим, сен турганда мен бармын, сен турганда биз барбыз. Тили энем, атам сүйлөгөн, баалап анын ар бир сөзүн бала чактан үйрөнөм. Апакем менин таалайым, узун өмүр. Асмандагы ай дагы жарык чачып жайнады, ал анткени айга окшош апакемдин майрамы. Эне жүрөгү асман жактан кат-кат булут калдайып, адыр жонду ирмечиктей айланып, чакмак чагып, чарт-чурт этип чагылган кара нөшөр төккөн турат камданып. Ачык күндүн бүркөлгөнүн карачы, көйнөк кийбей ойноп кеткен баласы, ушул нөшөр жаабаса деп уулума үйдөн тынбай энесинин санаасы. Булут тарап, асман чайыттай ачылды, күн желкеден теше тиктеп чакыйды. Эми уулумдун этине ысык өтөт деп энесинин капааттыгы ашынды. Жайдыр кыштыр жайлоо жутту илеби, баласында баардык ою тилеги. Билбей жүрөм, кандай заттан бүттү экен бизди тууган энелердин.